Это вот самая нужная вещь для наших фермеров. На куда им буйрса бияқта жаңыле Василий Байкевич 155 мыңге Мерседесті сатып алды. Колхозташтан Московский райондун букасын көрөлү 750 килограмм кен 2 жашта ет багытында. Осетр, есть русский осетр, русско-ленский осетр. Компания Байдыхан, как раз вот они предоставляют услуги дронов. Давайте спросим, сколько стоит. Азыркы учурда алмыт эмес, ашпырт тишкек биздин министр Гөлден да. Ашпырт. Ашпырт. Мынау. Кыргыз Республикасынын Айыл чарба министрлигине бүгүн 95 жыл болду. Бүгүн эски Ала Тоо аянтчасында агроэкспо өтүп жатат. Ушул жерге биз дагы мына эксперт агро биздин өзүбүздүн продукциябызды алып чыгып, дыйкандарга жана кыргыз тургундарга өзүбүздүн продукцияны көрсөтүп, тааныштырып жатабыз. Биз дагы ушул бүгүнкү агроэксподан орун алдык. Бул жерден биз өзүбүздүн продукцияларыбызды тизип, дыйкандарга көрсөтүп, сунуштап жатабыз. Бул жакта көптөгөн компаниялар бар, Токмоктон, Кыргызстандын бүт бурчунан келишти. Алар дагы өздөрүнүн продукцияларын алып чыгып, реклама кылып жатышат. Азыр болсо сиздер менен бардыгын тең силерге көрсөтүп, алардын продукциялары менен силерди тааныштырганга аракет кылабыз. Мына анда эмесе Панфилов парк жактан баштадык. Азыр жүрүңүздөр. Колхозташтан Московский райондун букасын көрөлү. 750 килограмм кен 2 жашта. Ет багытында, породасы Сементальская экен. Кличкасы Лорд, таануу Лорд. Колхоз Чебрец, Сокулукский райондун Гольштино Фриская деген букалар экен. 2 жашта, живая масса 500 килограммдан. Бир өркөч түтү. Здравствуйте, пожалуйста, расскажите про ледокол. Ледокол – это першеронская порода тяжелой упряжной лошади, которая используется в хозяйстве в нашем конезавод Реал Московского района, Садовский Аялакмату. Используется для воспроизводства, то есть получаем себе подобных и реализуем для жителей Кыргызстана. Очень интересно. А вот у ледокола есть какие-нибудь награды здесь? Нет, это не спортивно, это награды чисто спортивных лошадей. Это другие лошади, заслуга других лошадей. Спасибо за ваше время. Нет. Арстанбек Панфиловский районда кармалган бука 1010 килограмм экен. Кличкасы Гвидон, порода кыргызский мясной тип, бык-производитель. Ему породасындагы страус, бою 2 метр, бир жумурткасынын веси 700-ден 900 граммга чейин жетет экен. А вот, пожалуйста, есть чуть поменьше, есть побольше. Можете, пожалуйста, пару информации дать про вот этих рыб? Это что за рыба? Осетр, есть русский осетр, русско-ленский осетр. Он выращивается у нас здесь, в Кыргызстане. Первую икру завозили с России, а сейчас выращивается здесь. И вот от него уже потомство пошло. Вот есть фанаты икры, да? Икры, да, икры. Вот если они хотят купить у вас, как они могут связаться с вами или как они могут Есть найти? магазин у нас фирменный по городу, 5 магазинов. Есть номера, буклеты, интернет. Рыбный день, торговая марка называется. А магазин как называется? Рыбный день. Рыбный день? Да. Спасибо. Торговая марка Рыбный день. Компания Байдыхан, как раз вот они предоставляют услуги дронов. Давайте спросим, сколько стоит. Преимущество данного дрона то, что он распыляет 1 гектар за 8 минут. То есть при использовании, допустим, труднодоступных местах, допустим, когда уже посев созрел, то есть когда трактор не может проехать, чтобы не повредить культуру, как раз фермеры обращаются к нам непосредственно и заказывают услуги. А вот
ты понимаешь, просто наши местные фермеры, они привыкли распылять примерно 250-300 литров на 1 гектар. Ну, это слишком. И всем интересно, как с дроном, вот сколько литров? Ну вот, допустим, он вмещает 15 литров. 15. То есть на 1 гектар требуется всего лишь 15 литров. Вот, чтобы им затронуть интересно. все точки. То есть у них не будет таких пустых зон. То есть он именно управляется дистанционно и все выставляется автоматически. То есть все точки, допустим, он выставил, и потом все остальные точки он автоматически сам пройдет. То есть дрон эффективнее, Да. чем трактор, правильно? Намного эффективнее. Во-первых, он меньше использует средства, да, и гораздо быстрее это все. А за 1 гектар сколько вы берете? А там от 800 до 1500. От 800 сомов до 1500 сомов, да? Спасибо. Өзіңіздің продукцияңыз жөнінде бізге қысқаша айтып беріп кетсеңіз. Полька малина ол Европадан алып келінген, азыр өзүбүздө производство болуп атат. Мына черешняны биз дагы өз производство кылып атабыз. Қаяқтан алып келесіз бұл черешняны? Черешняны өзүдүкү. Өзүдүкү? Мурда биз Европадан алып келеттик, азыр эми производство өзүбүз эле чыгарып атабыз. Могу жерде кайлап атат, мына 1 жылдык черешня. 1 жылдык. Булар 3-чү жылдан уже түшүмгө кирет. Буларды высотасына контролировать этсе болот, жесткая обрезкада болот. Бул дагы өзүбүздө производство. Алмұрут, Алмұрут. Ба-29 подвойда. Алмұрут, азыркы учурда алмұрут эмес, ашпурут дешкек биздин министр Көлдөн да. Ашпурут. Ашпурут. Алма, черешня. Муну кумда турат, ушунда кумда эле өстүрүлсө болобу муну? Временный. Временно кумда турат, э? А черешняны канча жолу сугарыш керек? Черешняны, так, эмеге карайт, 30% влагасын обязательно кармап туруш керек. 30% влагада турса, дайыма урожайына жакшы болот, э? Түшүндүлүк. Удобренияны бериш керек, лекарстволорун чачып туруш керек обязательно. А малина? Малина, бул bir cumada где-то 3 жолу сугарылат. 3 жолу сугарылат. Где-то bir сезонда 6 килограммдан 9 килограммга чейин берет. Ухутка карайт. Ухотко карайт. Какой процесс, такой результат. Да. Ошо кандай жумуш кылсаңыз ошо. Все, чоң рахмат байке. Эгер мисал үчүн дыйкандар малина тиккиси келип, же ашпурут тиккиси келип, же черешня тиккиси келсе, сиздерди каяктан тапса болот? Биз азыр Садырбаева 149да турабыз, фирма. Ошол жерден тапса болот. Садырбаева 149. Мурдагысы Баха 149 болгон. Азыркы аты Садырбаева. Садырбаева. Баха 149, а? Баха 149. Все, рахмат, чоң. Это вот самая нужная вещь для наших фермеров. Пожалуйста, Байке, расскажите про вашу продукцию. Что это вообще? Здравствуйте, мы компания Алимагро, представляем в Кыргызстане такие бренды, как BASF, Bayer, и также делаем агросопровождение. На данный момент у нас в наличии есть 2 лаборатории. Одна листовой определяет именно на нехватку питательных элементов, и есть лаборатория мобильная почвенная. Сейчас у нас на данный момент специалисты на обучении приедут. Я думаю, на следующий сезон будет такая услуга, как оказывание именно выездная, да, так скажем. Например, люди не могут понять, в чем проблема, и болезни или нехватка элементов. Наши ребята могут подъехать и уже на месте определить. В принципе, ну и сразу мы будем делать рекомендации. Это очень круто. Это листовая Спасибо. лаборатория. Мына азыр банк, РСК банкына келдик биз. Дыйкандар үчүн канча процент менен кредит алса болот, жана кандай алса болот? Биздин Байке, урмат Байке айтып берет азыр. Саламатсыздарбы? РСК банк көптөн бери айыл чарба каржылоо долбооруна катышып келет. Бул долбоордун алкагында 6%-тик жеңилдетилген мамлекет тарабынан кредиттер берип келет. Азыркы учурда бизде айыл чарбасынын каржылоо долбоору бар, фермерлерде ФСК деген, андан тышкары КПК деген айыл чарбасынын агро промышленный комплекстерин каржылоо долбоору дагы ишке ашат. Анан кийин үрөн сатып алуу боюнча дагы продуктулар бар. Кредиттер 6%-тен берилет 3 жылга чейин. Кечирим сурайм.
Кредитти акчалай бересиңер да? Акчалай берилет. Акчалай, мисалы үчүн мен 100 000 алсам, үстүнө 6 000 кошуп берем, 6% болот атат, туурабы? 6 жылдык пайыздык чен менен берилет. Бир жылына 6% кошулат да. 6 000 сом болот. Ушунда 12 18 000 болуп калат. 3 жылга 18 000. Асатагына кете берет да. Мисалы силер основной сумманы азайткан сайын төлөй турган бизге проценттер азайып кете берет. Мисалы үчүн мен келдим, мен дыйканмын, эксперт аграга келдим. Мен эксперт аградан дан алганга мага акча керек болуп жатат. Мен силерге келдим. Менин жерим бар, жеримдин документтери бар. Силерге келдим, силерге жердин документтери менен келем, дагы эмне алып келиш керекмин? Биринчи очередте кардар болсо өзүнүн тастыктоочу паспортун документин алып келиш керек. Жашаган жеринин справкасын алып келиш керек. Азыркы учурда айыл өкмөттөрүндө Жери бар деген справка жери бар деген, малы бар деген справка берет. Ошонун негизинде каралат. Паспортун керек. Анан күрөө 300 000 сомго чейин күрөөсүз берилет. Азыркы продуктылар 300 000ден жогору ала турган болсо күрөө керек болот. Күрөөнүн документтери. Күрөөгө болсо кыймылсыз мülк алынат да. То есть үйлөр алынат, кашаралар алынат, недвижимость алынат. Күрөө деген бул Залог. Залог, а? Залог. Ошонун негизинде тастыктоочу документтер керек. Күрөөнүн договор куплет-продажи, госакт, анан кийин госрегистрден выписка керек болот. То что үй башка банкта же башка жарандарда арестте турбайт деген. То есть без проблем любой фермер может обратиться к вам, да? Любой фермер кайрылса болот. Дыйкандар, эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болуп жатса, жазында баардыгында эле акча жок болуп калат, ошондо мына биздин банктар силерге жардам берет. Мына министерство да колдоп, ошо дыйкандарга 6% эле кылып жатат, туурабы? 3 жылга 6%. Көрсөңүз болот. Биз ар бир биздин жарандар, клиенттерибиздин продукцияларын бияка чыгарганбыз. Жакшы кредит алган. Бул болсо Чүй областынан Протакен клиентибиз, Сүтмесинде Ысык-Көл областынан Майбулак клиентибиз чечил чыгарат. Баткен областы өрүктөрдү кургатып сатат. Жалал Абадтан Акчелек деген компания тоорокторду чыгарат. Нарын областынан болсо кондитерский цех Экидос деген. Ош областынан болсо пахта переработка, безотходная переработка. А бул эмне? Бул болсо жымык чигитти болсо сыгып, май чыгарып, кайра комбик пахтадан чыгат. Ошол бул жымыктан кайра эме самын чыгат. Бул болсо Таласта фасолду экспортко алып чыгат. Кара өрүк фасоль упаковкалап Турцияга, Казакстанга, биздин рыноктарга чыгат. Бул болсо биздин Ош областындагы Аматов деген клиентибиз курутту жасап, биздин рынокко анан кийин тоже экспортко алып чыгат. Солт кенди болуп аткан турбайбы, э? И Жалал Абадтан Максымбеков деген Алабуккадагы эң биринчи ачылган завод молочный, кисломолочный продукцияларды тоже чыгарып сатат. Чоң рахмат биздин дыйкандарды поддержка кылып атканыңыздар үчүн да чоң рахмат. Мантип реклама кылып атканыңыздар да кызыктуу. Кудайым буйрса биздин дагы клиенттер, эксперт агранын да клиенттери келип ушул жакта продукцияларын коюп реклама кылат деген үмүттөбүз. John Deere тракторунун жанында турам. Тракторлордун арасында тракторду Mercedes деп коюшат. Көп фермерлер жакшы көрөт. $155 000 турат экен, через банк алсаңар болот. Мына Кудайым буйрса биякта жаңы эле Василий байкебиз 155 000ге Mercedes'ти сатып алды. New Holland $27 000 турат экен. Lowell трактору 1 870 000 сом. Агротурк трактору $37 000 экен. $36 900 турат экен. Качествосы аябай жакшы трактордай. Mercedes сыяктуудай. Мына артыбызда көрүп тургандай Жетакен көлдүк биздин жетакебиздин сүрөтү турат. Ошонун баарын тең эжекебиз колго өзү жасайт экен кийистен. Эжеке ошо айтсаңыз, мына бир сүрөттү жасаш үчүн канча убактыңыз кетет? Портреттерди жасаш үчүн бир жумадан 10 күнгө чейин убакыт кетет. Кээде адамдын мүнөзүнө жараша 5 күн, 3 күн. 5 күндөн 10 күнгө чейин кетет. 10 күнгө чейин убакыт кетет да. Анан мен кийин портреттерди жасап жүрүп байкап адам мүнөзүнө жараша кээбилер бат жасалат, кээбилер. Эжеке аябай таланттуу эжекенсиз. Колуңузга береке. Рахмат.
Мына органикалык Токтогулдан келген балдарды силерге көрсөтөйүн деп чечтик. Мына көрүп алсаңыздар болот. Эжеке, ошо айтсаңыз, кээ бир кезде биз барып бал алганда мындай качествосын кандай текшеришин билбейбиз да. Ошо кантип текшериш керек жакшы бал экенин? Жакшы бал негизи салмактуу болот. 1 литрге 400-500 батат да. Жакшы балдын нымдуулугу 16% болот. Эң мыкты сапаттагы бал ошо 16%. Өзү 20%га чейин жакшы деп эсептелинет. Анан мондай чойгондо лента болуп, анан точо болуп түшөт. Көрдүңүздөрбү? Точо болуп түшөт. Ушуну айырмасын. Анан үзүлгөн кезде таза бал артка кетет. Артка кеткени бул салмактуу бал. Тыгыздыгы тыгыз бал деп эсептелинет да. Ошону билсеңер болот. Анан өңүнөн айырмаланат. Канчалык бал өңү күрөң каралжың болсо, ошончолук гүлдүн нектары көп да. Берде мисалы үчүн 100 гүлдөн ашык нектар бар. 100 гүлдөн ашык нектар бар, 100 гүлдөн. Мондай аппак бал бул бир эле гүлдүкү да. Эспарсият деген. Мондай сары гүлдөр болсо бул 30-40 гүлдүн нектары. Ушундай эжеке, канчалык балдын өңү кара болсо, ошончолук нектар көп, анан көп гүлдөрдөн келген нектарлар деп түшүнсөк болот экен да. Күч кубат берет да ошол. Канчалык кара болсо, ошончолук гемоглобинди бат көтөрөт, иммунитетти бат көтөрөт. Ошо туугандар, мына эжекебиз айтып аткандай, эгер сиздин гемоглобиниңиз низкий болсо, анда мындай карараак балдардан жеңиз. Ошондо сиздин ден соолугуңузга пайдалуу болот. Баарыбыз үчүн мына пыльца деген нерсе аябай кызыктуу боло берет. Мына бал саткан жерлерде ушундай нерселерди көрөбүз дайымачы. Прополис деген сыяктуу. Байке, ушул мына пыльца жөнүндө айтып берип коесузбу? Бул кандай жана бул ден соолукка кандай пайдасы бар? Бу азыр мынау пыльца деп коет, айрынын талардан, гүлдөрдөн чогултуп келген чаңдан через пыльцалоидл аркылуу алат да бунучу. Бу иммунитетти көтөрөт. Эң бир адамга ден соолукка пайда жери ушул. Балга аралаштырып жесе болот, прополиске аралаштырып жесе болот, өзүң жесеңер да болот. Мынау пергага аралаштырып жесеңер болот. Ушунда бул эскиси. Бул былтыркысы, рамкага заготовка кылып койгону. А бул быйылкы свежий. Ну, свежий. Прополис жөнүндө айтсак. Бул прополис, бул дагы жаратылышта жана чөптөрдөн алган неме да, бу дагы продукция. Буну жанагы жашыктын тешиктерине литоктун ооздорун кышта жылуулаганга жабат. Анан рамканын үстүндө ошолор өздөрү топтойт да, булардын өздөрүн иштеп бөлүп чыгарган нерсеси бул. Кайсы оор? Булар иммунитетти көтөрөт. Бул ары байке менен Кудайым буйруса интервью алдык. Бүт нерсени билет экен, арылар менен связанный бүт нерселерди билет. Аябай кызыктуу болуп жатат. Туугандар, келгиле экспого. Poliv.kg специализируется на проектировании, орошении и поставке растительной техники высокого качества. Вот мы сегодня приехали, хотим всех ознакомить. Ассаламу алейкум, Чингизбайке. Можете, пожалуйста, про свою компанию рассказать? Ассаламу алейкум всем, уважаемые кыргызстанцы. Мы занимаемся поставкой сельхозтехники для полива. Это оборудование как для малых площадей, так и для больших. Да? Для малых площадей у нас в основном это катушки барабанного типа. Где-то сезонная нагрузка у них будет 30-40 гектаров, да, в зависимости от того, какая культура будет, какая почва, да, какой климат. На большие площади от 30 до 100, можно и 1000 гектаров, ну там уже количество будет расти, да, самих установок. Это вот полностью автоматизированные, да, Окмис, Валли. Ну мы на данный момент с Валли работаем, американская фирма. С телефона идет запуск, можно старт-стоп делать, ничего не надо, все полностью автоматизировано. Отличная система, очень удобная. Потом у нас есть отдельные дизельные насосные установки. Чтобы поливать этими машинами, нам суть в чем, надо подать воду под давлением.
На эти машины там 3-4 атмосферы, допустим, на эти 8-10 атмосфер. Можно вместо них использовать электронасосы, если есть электропитание. Лучше электропитание, да, если есть. Потому что вы сами знаете, да, сейчас дизель сколько стоит, да. В любом случае надо просчет делать, да, насколько это выгодно. А также Что и батареи поставить и от него запитывать, да, тоже можно, да, можно солнечный, solar сети можно. Тоже здесь у этой компании Вали есть система, да, тоже они внедряют солнечную систему, тоже вот в других странах, да, Азербайджан, там Армения, уже там есть такие установки, да. Определенную площадь занимает тоже, да, автоматизированно. Очень у нас только эта сфера развивается, да, на стадии начинания. Также есть у нас насос от трактора. Есть БРС, чтобы для быстрого подключения. Есть спринклерный полив, да. И, допустим, какой-нибудь холм надо полить 5-10 гектаров. Вот отдельно можно насос взять, пожарные шланги, которые подключаются, да, к подаче. Потом его подключаем к стойке, да, на которой расположен спринклер. Можно будет вот на малой площади вот такую установку поливать. А малый массив это сколько гектар? Малый массив 5-10, да, где-то осилимо, да, а если больше, то просто там тут много человеческого трудозатрат, да, занимает, очень много работы придется делать. Можно будет в Айлбанк, через банк работаем, в кредит, в лизинг можно будет взять. 6%? Ну, там меняется вот эта процентная ставка. В общем, чтобы спроектировать проект клиенту, желаем, мы как делаем, мы выезжаем, смотрим, какие у него перепады, да, где будет. В общем, делаем проект полностью, да, гидрорасчет делаем, какой насос будет, какая трасса будет, ну, магистраль, да, какие полиэтиленовые трубы надо закладывать, какая магистраль будет. Все это надо будет тщательно просчитать под каждую машину, да, под каждую культуру. Потом только можем какой-то расчет сделать, да, сказать, вот такая-то сумма будет. В общем, смотрите, господа, вся суть заключается полива, да, от традиционного. Традиционный полив, он много минусов, да. Во-первых, большой расход воды идет. Допустим, 100 литров один фермер берет в сутки, да, он поливает 2 гектара. Целых 100 литров в секунду кулачным, да, обычным традиционным методом. А, допустим, эта машина, если он будет поливать этой машиной, она будет расходовать 16 литров в секунду. То есть это в 5-6 раз будет экономить воду, да. Литра, да? Да. То есть, если бы 6 фермеров, грубо говоря, да, пользовались бы 6 машинами, они в день поливали бы 6 плюс 3, в день 3 гектара поливать, 18 гектаров поливать, то есть 10 раз больше, да, люди поливали бы, если бы пользовались бы этими машинами. Видите, какая экономия идет, да? Расточительства нету, эрозии почв нету. Правильный полив. В Европе никто не поливает нашим методом, традиционным методом никто не поливает там. Там катушками поливают, либо... Рычная система. Да, рычная система никто не поливает. Всем хватало бы воды, если бы вот этим пользовались бы. Ну, что еще сказать-то? Вот сейчас по результатам, да, то, что фермеры пользуются, они с помощью этих машин сейчас, вот я разговаривал с ними, да, с клиентом, они где-то в 2 раза увеличили свой урожай. Кто там, особенно для багарных мест, да, они же вообще от погоды зависимы. Если дождь есть, то хорошо, если нет, то все, они сгорают просто. То, что потратили на посев, все, у них нет ничего. Вот, допустим, элементарно полив у нас клиент был, самый первый, да, в Кочкорате. Он 10 центнеров брал, то есть 1 тонну пшеницы. Как начал пользоваться поливом, да, спринклерным поливом, он в 3 раза смог повысить урожайность. Сейчас на данный момент по 3 тонны каждый год получает. Да, и у нас Садык Байке тоже, второй клиент, тоже вот с ним разговаривал. У него и картофель уже сеет там, и кукурузу на Искуле, Ананева, и пшеницу, и эспарцет. 2 укоса берут. Кто 1 укос брал, уже 2 укоса берут. Кто 2 укоса берет, уже 3 укоса берут. А у него изначально
выход на воду была или... Он заранее уже, в принципе, подготовлен. У него скважина просто была, повезло ему. Он взял, да, со скважины берет и поливает. Вот, в принципе, вкратце такая информация. Дорогие фермеры, если вы решили или если у вас есть багара, имеется в виду поля, где вообще нет выхода на воду, вы можете обратиться вот полив KG, вы можете с ними договориться, встретиться, они приедут, посмотрят ваши поля и полностью рассчитают, посчитают и вам скажут, что, как и когда делать. Аттуу достор, сиздерге чоң рахмат, бүгүн биз менен болгонуңуздар үчүн. Бүгүн сиздерге Бактияр экөөбүз Агро 2022 эски Бишкектин эски аянтында эмне болуп жатканын сиздер менен кыскача көрсөтүп бөлүштүк.